Ош технологиялык университетине Түштүк Кореядагы белгилүү ишканалар болуп саналган K-Jobs жана Mentas Group компанияларынын делегациялары келди. K-Jobs жана Mentas Group компаниялары Түштүк Кореядагы квалификациялуу кадрларды жумуш менен камсыздоо, бош орундарга ишке жайгаштыруу менен алектенген ири компаниялардан болуп саналат. Ар биринде 30 миңден ашуун кызматкерлер эмгектенет. Конокторду Оштунун ректору Жамболот Турсунбаев кабыл алды жана кеңейтилген курамда эки тараптуу кызматташуу чөйрөсүндө сүйлөшүүлөр жүрдү. Бүткөндөр, машиностроение факультетин бүткөндөр, кибернетиканы бүткөндөр, хим инженерияны бүткөндөр жана бүткөндөр Кореяга барып ишке орношуу мүмкүнчүлүгү бар дейт. Е7 виза, виза для квалифицированных рабочих да, өзүнүн бир определенный специальности бар, специальности бүткөн студенттер гана барып иштей турган виза да. Сүйлөшүү иш чарасында Ош технологиялык университетинин технологиялык жана техникалык багыттагы бүтүрүүчүлөрүн Түштүк Кореядагы ишканаларга мыйзамдуу жумушка орношууга, турак жай менен камсыздоого жардам берээрин жана келечекте Ош технологиялык университетинде окуп жаткан студенттерге кошумча билим берүү программаларын ачуу туурасында макулдашты. Анан азыр Кореяда аябай рождаемость ылдыйга түшүп кетип, төмөндөп, ылдыйга түшүп бараткандыктан, Кореяга рабочийлер жетишсиз болуп атат. Кыргызстандагы рабочийлерди Кореяга апарып ишке орноштуруу биздин максатыбыз да, анткени азыр бош орундар аябай көп, ошолорду эми толукташыбыз керек экен. Кореяда рождаемость ылдый болгон үчүн бизде андай мүмкүнчүлүк жок болуп жатат. Жыйындын соңунда көп жылдык жана көп тармактуу кызматташуу максатындагы келишимдерге кол коюшту. Келишимдин негизинде Кореяда иштөөнү каалаган Оштунун бүтүрүүчүлөрүнө 5 жылдык мөөнөткө Е7 визасын алууга мүмкүнчүлүк берилет.